Уважаемые участники совещания. Франкфурт жана Майами шаарында. Мен ушул дем менен жашайм. Мага ушул жетет. Мен өткөндө айттым эле го спикерди. Бул өтө эле бир баягы шалкылдаган эме, бир эки жолу мен жыйында сүйлөп атканын көргөм, жолуккам, мындай. Бет маңдай болбосо дагы, сознаниясын түшүнгөм деп. Бул ушундай адамдар керек ошо бийликтеги, ошон үчүн коюп алган деп мына. Шалдырды койдуң, шалдырап кечээ уят кылды. Сүйлөбөйбү мына мен, ал орус тилди билиш керек. Ал жерде отурган спикер. Мен билбей деле коеюн. Анткени мен Кыргызстан чыккан, ааламдан чыккан, ааламдык байланыш бүт кыргызча. Мага эч ким сын койбойт. Ал өз ордун билиш керек. Уважаемые участники совещания, под влиянием глобальных проблем и вызовов мир стремительно меняется. Все более очевидной становится необходимость углубления и расширения интеграционных отношений, выходящих за рамки традиционного регионализма. Мына, урматтуу журтум. Мен эмнеге кейилештим, ошолор күйөт. Мен өткөндө сын койгом ошого, ушул жерде туруп. Арыстан Алай сот. Сот деле сотто дегенде мен ааламдык сотмун. Мен эмнеге кийлигирсем, ошо соттолот. Мен жалганды гана соттойм, мен чындыкты соттобойм. Мен кыргызмын, ата наркын сактаган. Кыргызстан деп эмгектенип жүрөмүн, ар күн сайын азаттыкка аттанып. Мен ушул дем менен жашайм. Анан урууга Бул ырдын туурасы: мен кыргызмын, сатылбаган, сатпаган. Мен кыргызмын, баба наркын сактаган, ата журтка жасасам деп бир эмгек, ар күн сайын чоң казатка аттанам. Мен ушул дем менен жашайм. Анан урума токтолуп кеттиңиз. Мен өзүм да ушундай айтып жүрөмүн, балким, өзүм да автормун. Сиздер бул жерге бизди кулакка тебип, лапшаны илип кете турган акыбалдан кетиңиздер. Франкфурт жана Майами шаарында 2017-жылдын 18-сентябрында Франкфурт Майами шаарында кол коюлган. Эми Кыргыз Республикасынын вице премьер министри кызмат ордуна Акрамов Камбаралиевич Мадумаровду дайындоого жактыруу үчүн премьер министрдин сунуштамасы. Кыргыз Республикасынын айыл чарба, тамак аш, өнөр жай жана мелиорация министри Эркинбек Ыбрайымович Чодуевдин. Мындай жакшылап тактап окуп алыңыз. Экинчи микрофон. Дасан Аспекович, окуганды мага үйрөтпөңүз. Мен окуганды аябай жакшы билем. Мындай замечание этет болуп жүрүп сүйлөңүз мындан кийин. Жакшылап окуп алыңыз, анан акшыңдабай сүйлөңүз, болду. Эгер ушундай кыла берсеңиз, мына сиз үчөөң тең ротация кылышыбыз керек азыр. Үчөөң тең маселеңе коюш керек. Түшкүлө үчөөң тең. Алмаштырайлы баарыңарды. Сиз мыйзам менен айттыңыз түшкүлө дегендей. Эмне, сиздин ордуңуз беле бери түшкүлө дегендей? Эмне, сиздин ордуңуз беле бери түшкүлө дегендей? Сизге көрсөтөбүз азыр. Сиз. Сиз түшүңүз. Дайым ушундай регламент. Жериңиз беле бул жер? Кыйкырбаңыз, Дастан Анда сиз да Артикбек. этиятта Сиз сүйлөңүз. мага кыйкыра турганга сиз әлі чоңое Анда сиз элексиз әлі, жаш баласыз азыр, кечирип коюңуз. Сиз Жаш мага бала деп үнүңүз айтпаңыз. жетпейт дагы. Үнүңүз жетпейт. Ылдыйда жүрөсүз. Кечирип коюңуз. Кыйкыра албайсыз мага. Башка жакка барып кыйкырыңыз. Түшүндүңүзбү? Бул жерде чимкириктер жок, какырыктар жок, кыргыз элинин элиталары отурабыз. Карасаңар, анда бүгүн караш керек. Чечимиңерди силер бүгүнкү күнгө чейин жүрөсүңөр. Болду, кайра кайра чыгып эле өзүңөрдүн эмеңерди качать эте бербегиле көп. Доброе утро. Скоро опять этих баранов будем выбирать дейт. Эле көтү.